ويترك سنة الفجر ويقتدي من لم يدركه بجمع إن أداها. Баамдат намазынын фарзын жамаат менен окууга үлгүрбөйм деп деген киши баамдат намазынын сүннөтүн окубай, имамга жүктөйт. Кыскасы, мечитке кечигип келдик, имам баамдат намазынын фарзын баштады. Эгерде биз сүннөттү окусак, фарз эмне болот? Фарзга жамаат менен жетишпей калабыз. Анда сүннөттү окубай, дароо эле эмне кылабыз? Имамга уюп кете беребиз. ومن أدرك ركعة منه صلاها. Ал эми кимде ким фарз намаздын, баамдат намазынын фарзынын бир рекетине жетишем десе, анда сүннөттү окуйт дейт. Эгерде баамдат намазынын бир рекетине жетишем десе, анда сүннөттү окуу эмне экен? Сүннөт болот. Бирок мечиттин эшигинин жанында же саптардын артында бир түркүккө карап эмне кылыш керек? Окуш керек болуп калат. Сапка аралашып туруп окубаш керек. Фарз окуп аткан сапка кирбеш керек, бери туруп туруп окуш керек. Эгер сапка туруп алып окуса, макрух болот. Эми буга карасаңыз, бир рекетке жетишем десе деди. Кээ бир китептерде келет: эгерде ташахудка жетсечи, эмне болот? Рекетке жетпейт, бирок салам бергиче үлгүрөм десечи десе, анда бул тууралуу эки пикир бар. Кээ бир аалымдар айтса, сүннөт окубайт дейт, кээ бирлери айтат, сүннөттү окуйт дейт. Ошо экинчи пикир эмне болот? Зохири риваят болот. Сүннөттү окубайт да, имамга эмне кылат? Уюйт. ولا يقضيها إلا تبعا لفرضه. Баамдат намазынын сүннөтүн фарзына ээрчитип гана казасы окулат. Бул сүйлөмдө дагы бир канча маселени баяндаш керек. Биринчи маселе: эгерде фарзы, баамдат намазынын сүннөтү фарзы менен бирге каза болгон болсо, чак түшкө чейин казасын окуу талашсыз мүмкүн. Чак түшкө чейин. Ал эми пешиндин убакыты киргенден кийин ал тууралуу эки көз караш бар. Пешин убактыгы кирдиби, баамдаттын фарзы менен сүннөтү каза болуп туруп, экөө теңине окубадык, пешин убакыты кирип кетти. Анда биринчи эки көз караш бар. Биринчи пикир: окулбайт дейт. Бул пикирди кээ бир китептер туура деген. Экинчи пикир келет дейт, окулат дейт. Ошол биринчи пикир туурараак, окубайбыз. Экинчи маселе: эгерде баамдат намазынын сүннөтү өзү жалгыз каза болгон болсо, анда дагы талаш бар. Фарзга жетиштик, бирок сүннөттү окуган эмеспиз. Талаш бар: окуйбузбу сүннөттү же окубайбызбы? Кээ бир аалымдар айтат, күн чыгуудан мурун талашсыз окуу мүмкүн дейт. Кээ бир аалымдар, экинчи пикир келет, күн чыккандан кийин. Абу Ханифа менен Абу Юсуфтун пикири боюнча казасы окулбайт дейт. Имам Мухаммаддын пикири боюнча чак түшкө чейин казасын окулуусу жакшы деп келет. Экинчи пикир бул. Үчүнчү: чак түштөн кийин талашсыз казасы окулбайт деген дагы маселе бар. Кыскасы, эң туурасы кайсыл? Баамдат намазынын сүннөтү эгер өзү жалгыз, фарзсыз каза болгон болсо, окулбайт. Бул маселе ушундай, фатва ушуга берилген.